Экологиянын бузулуусу, абанын булганышы көбүнчө автоунаалардан бөлүнүп чыккан кара түтүнгө байланыштуу экенин адистер айтып келишет. Бул абалдан чыгуунун бир гана жолу электр энергиясы менен кубат алчу унааларды колдонуу. Мындай багытта өкмөттүн Ош облусундагы өкүлү электромобилдик таксилерди колдонуучу долбоорун сунуштады. Ал 200-300 электромобилдик таксилерди сатып алып, Ош Кара Суу каттамына жана башка аймактарга иштетсе болоорун айтты. Ошондой эле электр энергиясы менен кубат алчу автоунаалардын ишмердүүлүгү менен да тааныштырды. На аккумуляторы для теста. В настоящее время максимальное расстояние для электромобилей на одной зарядке достигает уже до 600 километров. И она достигается во многом за счет увеличения количества емкости батареи, установленных на электромобилях. Ишкерлерге тааныштырылып, сунушталган долбоорлор 10дон ашуун. Баары өндүрүштүк ишканага багытталган. Жарасул Абдраимов ар бир долбоорлордун мүмкүнчүлүгүн, экологиялык жактан пайдасын, Кереше булагын, артыкчылык кемчиликтерин айтып түшүндүрдү. Ишкерлер мындай долбоорлор колдоого аларлык экенин белгилешти. Болгону бизнести коргоого ишеним, коопсуздук жана өкмөт тарабынан кепилдик болсо деген ойду ортого салышты. Анткени көпчүлүк инвесторлор ички туруксуздуктан бизнесин сыртка алып чыгып кетүүгө мажбур болушат. Өкмөттүн, мамлекеттин ишкерлерге колгон бир кадамын ишкерлер муну 2 кадам менен кабыл алат десек туура болот да. Болгону мунун алдын ала жанагындай коопсуздукту биринчиден камсыздап туруп, андан кийин ушул ишкерлерге бир ишеним жарата турган болсо, менимче биздин жергиликтүү ишкерлер буга толугу менен даяр. Биз сырттан эмес, өзүбүздүн эле ишкерлерден бул сунушталган долбоорлордун чындыгында долбоорлорду өтө чоң сумманы талап кылбагандагы долбоорлор көп экен. Муну биздин өзүбүздүн ишкерлер эле колго алып ишке ашыра алат деп айта алам да. Ал эми өндүрүштүк долбоорлор бизнес өкүлчүлүгү тарабынан эмес, өкмөт тарабынан сунушталып жатканы көңүл жылытып, ишке ашуусуна ишеним жаратат дешет эксперттер. Анткени буга чейин инвесторлор жеке долбоорун ишке ашырууга өкмөттүн көмөгүнө муктаж болуп келсе, эми өкмөт өзү сунуштаган долбоорун толук ишке ашуусуна кызыктар болот. Көп долбоорлорду Ош областынын чегинде жасала тургандыгы бул бизди кубандырат. Себеби областта эгерде Советтер Союзу учурунда индустриалдык, агрардык область катары таанылган Ош областы кийинки учурда бардык өнөр жай ишканалары таланып, тонолуп, жабылып, азыркы учурда агрардык областка айланып калды эле. Ошол азыр бир жаңы дем менен ушул долбоорлорду эгерде ошого мындай кызыктар тараптар инвесторлор пайда боло турган болсо, донорлорду табууда өкмөттүн өкүлү, жалпы эле кыргыз өкмөтү жардам бере турган болсо, бул реалдуу долбоорлор. Сунушталган долбоорлор композиттик курулуш заводу, электромобиль такси кызматы Кара Суу шаарында, Сапропел жер семетке чөндүрүү, бал өндүрүү жана экспорттоо, ТЭЦтерден чыккан калдыктарды кайра иштетүү, панель курулуш материалдарын өндүрүү жана жеңил конструкция менен турак жай куруу, минералдык суу чыгаруу жана экспорттоо, сублимациялык кургатуучу ишкана жана сапаттуу азыктар, балык чарбачылыгы, терини кайра иштетүү жана экспорттоо. Аталган долбоорлор Кыргызстандын шартында иштегенге ылайыкташкан. Аларды ишке ашырууга кызыккан бардык ишкерге жол ачык. Болгону инвестор ишенимдүү, өлкөгө пайда келтирген, жумуш орундарын түзгөн татыктуу ишкер болуусу керек. Мындай инвестор сөзсүз түрдө өкмөт тарабынан корголуп, ар тараптуу колдоого алынат. Бул проекттер ишке аша турган проекттер ашырса болот. Бул үчүн башка чет өлкөлөрдөн жакшы инвесторлор келеби, же өзүбүздүн ата мекендик ишкерлер болобу? Ошолордун баардыгын мобилизовать этсек, бул проекттер өтөт. Мындан да чоң проекттер бар. Ал проекттер мен ойлойм, бул элдик же болбосо өкмөттүн деңгээлинде, мамлекеттин деңгээлинде же башка өлкөлөрдө айтылгандай национальный проект болушу мүмкүн. Ага да биз даярбыз. Жарасул Абдраимов кошумчалагандай, буга чейин Ош облусунда экономикалык өнүгүү өсүү жакшы темпте байкалган эмес. Болгону агрардык аймак катары таанылып келген. Эми 2021-жылда жаңы өндүрүштүк ишканалардын долбоорлорун ишке ашырып, аймактын экономикасын көтөрүп, жумуш орундарын түзүүгө шарттар жаралат. Ал үчүн өкмөт өкүлү ишенимдүү ички жана сырткы инвесторлорду күтөт. Мырзажигит Оматкерим уулу, Эдил Алиев, Улар Кайназаров, ЛТР, Ош.